Райисполком. Жок экен да, жанагы алиги Бауыржанды ким эле, Баяман. Болду. Такыр яман күчтүү деп, ошондой эле балдар. Ка күйбөй күрөш, досум. Болдубу? Болду. Я. Адлет, кыялды кармабайсыңбы? Мен вообще, досум, колум. Сол колу. Кеттик ана. Мынакей, о Кыялам, бул Бишкекти дүңгүрөтүү убагында. Бул Кыял жүргөндө Бишкек. Кыял. Неме экен? Кыял да чемпион, бирок күрөш. Бул кол күрөш бирдей эле да, Жантүр, э? Бир, эки, үч, кетти. Анакей, көрдүңбү? О, давай, анакей, ана. Экен да бул. Эми просто, досум, азыр сиз, Кыял, эмне болуп калдың, досум? Сен 34кө чыгып калдың уже, досум. Неме да? Канчадасың? Канча жаштасың? 17. Анакей, убагы Кыял 17 жашында Бишкекти Жаштагылар келе берет. Бишкекти эме кылып жүргөн да, бул сапырып жүргөн. Бирок кол күрөштө эмес. Анан мынау 17 жашында бул Москваны сапырган, 18 жашында. Буну көргөндө азерлер качып жүрөт эле. Кимкиде болгон окуяны билесиң да. Ай, мен аны айтпай эле коелу, досум, жерге. Базар коргондук баланы куткарып чыккам го. Сен бөлөк элең да анда, досум. Оо. Сегизинчи классында бирөө менден калтек жеп калган да. Бокстан да, бокстан. Буну мен сабактан качып чыгып алып барып атпын. Мен Наляны өзүмөн чоңдорду койдун кетирет элем да бокстан. Экөөбүз турдук. Башталды дедим, тас тас деди да. Кайра токто дедим. Эки удары. Башталды дедим, тас тас деди. Эки удар тийди да. Болду, токто дедим. Бул көрсө бокс барат экен да. Бирок, досум, форма бөлөк эле сенде. Кечеде баарын урат элем да анда. Азыр деле урсаң керек азыр, э? Азыр только тил болуп калды. Ургага жетпей эле турат да булар. Тилге качып көрүп атабы только. Кетейин, сен туптусаң, утсаң. Мушташайын деп калды, сен утсаң дейт да. Эй, Ушул жерде бири бирибизди түшүнбөй калдык дейт. Өткөндө, Жантөрө, базарга бардым да, анан ошол жерде улакчылар отурган экен. Айттым да, мен досумду эмне чакырдыңар дедим, баягыда чакырган экенсиңер го дедим. Десем, не то видеолорго киргизсе дейт. Бирок ошо капа болуптур базаргондуктар сенден. Менденби? Ошону өчүрбөй коюпсуң деп. Азыр эмне болду мындай? Оңдолуп, зор болуп калды го. Мен айттым, мурун вообще эме болчуңар дедим. Жок, байламай жок. Азыр Кыргызстан боюнча эң жакшы улак Базар коргондо өтүп да. Сүйүнүш керек. Ошону айтсам, досуң өчүрөм деген болчу дейт. Эми бул жашоодо ушундай болот да. Кичине нерседен келишпей каласың, урушасың, капалашасың.